азыр айылда акча жок. Ошо 250 сом менен бир балага келгенге төлөйбүз. Онун толугу менен эле төлөй албайт. Мисалы үчүн бир семьядан 3-4 бала келсе, алардын бирөөсү төлөйт, төлөй албайт калган. Эмди сотко жөнөтөйүн десем, ушу каражат акча жетишпейт да. Жетишпегенден ушу неберелерим кара үйдө отурам. Бир адам алып барып алып келиш керек болот. Анан кышында суукта шамал уже өдөгө кара басканда шамал уруп уже беттер тоңу үшүп бараң жетет. Эми садике майли бул эптеп өзүбүз карап алабыз мектепке чейин үйдө. Мына булар менен эртең көчөдө жүрүп эмнени үйрөнөт? Садик керек. Керек садик. Анын эч бир кымбаттыгы жок. Энди айла жоктуктан балдарды алдаймынчы. Чын эле. Булар өкүнөт да коңшунун балдарын көрүп. Убактыбыз көп эле жумшабайбыз да балага, үйдө иш көп да. Көп эле карай бербейбиз, бирок бизге садик жагат эле да. Садиктеги да эме бере албайбыз да үйдө. Ар бир ата эне бала үчүн жашайбыз да. Ошондуктан балага көбүрөөк көңүл бурууга үгүттөгөн жумуштарды жүргүзүп жатабыз. Ар бир көчөдөгү ата энелерди чогултуп күндөлүк режимди жаздырдык да. Ар бир ата эне өзүнүн бир күндүк иштеген бир күндүк күнүн жазды да. Бир күндө кандай иштерди аткарат, ошондо үй жумуштарына канча мүнөт, балдарга канча мүнөт жумшайт, ошону тактап көргөнүбүздө кээ бир ата энелер эч убакыт бөлбөйт экен да бала үчүн. Акыркы жылдардагы турмуш кыйынчылыгы кенже жаштагы балдардын тарбиясына ата энелер аз маани берген жагдайларды пайда кылды. Илимде баланын эң активдүү өсүү учуру деп төрөлгөндөн 6 жашка чейинки аралык эсептелет. Тилекке каршы учурда республика боюнча элет жеринде 90%дан ашуун балдар бакчага баруу мүмкүнчүлүгүнөн сырткары. Приватизация болгон мезгилде көпчүлүк социалдык объектилер жеке менчик өтүп, ал ошол имараттар кафе, чайканага айланып кеткен. Биз сөз кыла турган аз чыгым менен көп натыйжага жетишүүчү бала бакчалардын жаңы модели Баткен облусунда 2 жылдан бери ЮНИСЕФ жана башка донорлордун колдоосунда ишке ашууда. Камызда турган зданиябыз. Мурда жанып алып иштеп тургандагы салон болуп турганда кийин ошол таштанып алып калып кеткен здание болчу. 813 000 сомдук акча каражаты менен ушул жаңы бак бала бакчасы ишке кирди азыр. Толук кандуу иштеп жатат. Бүгүнкү күндөгү биздин бала бакчага уже кызыккан ата энелердин саны күндөн күнгө артып жатат. Мен эртең менен туруп ушу балдарым өзү дагы умтулат да бала бакчага барышкачы. Жуундуруп тарандырып анан биз бала бакчага кийимдер кийгизиң апа, биз жөнөдүк дейт. Апа жөмөгү айтып бериң. Апа мына тамга кандай, апа мына цифра канча цифра, ушундай эмелерди бизди уже требует этип өздөрү ушу билишке дилгир болуп атат. Мисалдардан көрүнгөндөй, мыкты ийгиликтер жергиликтүү калк бийлиги өкүлдөрү менен түшүнүшүп иштешкен жерлерде гана жаралууда. Демек, мындай бакчалардын келечеги эки тараптын кызматташа билүүсүнө түздөн-түз көз каранды. Арыз келип түштү, мен чыгардым, ошо жерде жазып атышат. Кийинки жылдын ушул проектине биздин айылдын бала бакчасынын проектин киргизип бергиле. Бизде ушундай бир прецедент бар. Ак Татыр айыл өкмөтү өзүнүн административный зданиясын бала бакчага өткөрүп берип атат. Классикалык үлгүдөгү бакча. Аз бала көп аянтта ойнойт, уктайт, тамактанат жана бул жерде күнүнө 9 саат убактысын өткөзүшөт. Тамакка, төшөнчү керебетке, көптөгөн тейлөөчү персоналдын айлыгына көп каражат талап кылынат. Бакча чектелүү сандагы гана балдарды камтый алат. Баягы эски модельдеги бала бакчага салыштырмалуу мунун зданиянын почти 2-3 эсеге кичинекей болот. Башка бала бакчалардан айырмасы тамак берилбейт, балдар уктатылбайт, 3 сааттын ичинде гана келип ойноп, сабак өтүлүп, кайрадан үйлөрүнө жөнөтүлөт. Бул моделдердин экономикалык жактан да пайдалуу экендигин жергиликтүү бийликтер сезе башташты. Биз дотацияда турган өкмөтпүз, ага 170 миңдин ордуна 20 миң чыгым кылганыбыз эң жакшы айыл өкмөтүнүн пайдасы, бирок балдарыбыз дагы ошондой эле деңгээлде мектепке даярданып, баягы кичине эмелерди үйрөнүп туруп мектепке киришке даяр болуп калат экен. Баткен облусунун шартынан алып караганда классикалык үлгүдөгү бакчалардын бир бала үчүн айлык чыгымы мамлекет жана ата эне үчүн 300 сомду түзсө, эки нөөмөттүү жаңы үлгүдөгү бакчалардын чыгымы 60 сомго айланат. Бала бакча баштап ачылганда элдердин арасында
аркандай түшүнбөстүктөр болуп, башка бала бакчаларда эле биздикин дагы кечке чейин болуусун ата-энелер талап кылышты, өтүнүштү. Эми мүмкүн болсунчу ошо обедди уктап, тамак ашын жеп, жакшы. Мана 3 сааттык эле жакшы да көбүнчө кечке чейин болсо булар түштө уктабайт да. Анан укта деп эжекелер кыйнап же уктабай булар. А 3 саатта болсо булар зерикпейт, кайтып күндө ошого умтулат да. Мурда бизде садикке атам апамдар койчу болчу эле. Биздик эмибиз эртең менен саат 9:00 барып, кеч 5:00 кайтып келчүбүз. Уже бизде убакыт узун болгондуктан зеригет элек, балдар менен мушташат элек, бир оюнчукту талашат элек. Азыр эми булар мушташканга, талашканга чейин эле жакшы болуп, 3 саат болсо да кеңири да тарбиялары. А бизде мурун мындай болчу эмес эле, бизде отургузуп, жаткызып, кыйнап, жатпасак урушуп эмелер. Эгерде биз толук ачканыбызда бизде бала аз камтылып калмак. Биз 90 баланы бүгүнкү күндөгүдөй камтый албайт элек. Айыл жеринде иш болбогондуктан узмосу дагы көбөйүп кетмек да. Бизде бүгүнкү күндө ар бир бала үчүн 60 000 сом төлөнөт айына. Бул айыл жериндеги ата-энелердин дагы баланы жөнөтүүгө шарт болуп эсептелинет да. Толук сменде жүргөнгө караганда кыска мөөнөттө жүргөн балдар көптөгөн ырларды үйрөндү да. Мисалы үчүн мен өзүмдүн эле балам көп ырларды билет да, мына смендүү тайпада жүрүпчү. Эсептеп көрсөк 100 ашык ырды билет экен да. Кыска мөөнөттүү тайпанын өтө жакшы жери 3 саат жүрсө дагы көп убакытты билимге бөлөт экенбиз. Бала ушул бала бакчасында эртеден кечке жүргөндөн көрө ушул кыска мөөнөттө барып алган илими, алган тарбиясы үзүрлүү жана жемиштүү болот деген ушундай далил бар. Ата-энелердин арасында эрте жашта балдарга билим берүүнүн маанилүү экендигин түшүнбөгөндөр кездешип жатат. Айылдын ичинде элдердин арасында ар кандай түшүнбөстүктөр, талаштар, тартыштар болду. Аларга биз 3 сааттын ичинде бала эмнеге келет, андан көрө башка бала бакчаларда эле кечке чейин кылбайсыңарбы, тамак бербейсиңерби деген ата-энелер чыкты. Аларга биз демилгөлүү топторду түзүп алып, айылдык группаларды ошолор менен иштеп, аларга түшүндүрүү иштерин жүргүздүк. Кыска мөөнөттүү тайпанын зарылчылыгын түшүндүргөнүбүздөн кийин ата-энелер кадимкидей кыска мөөнөттүү тайпанын кереги бар экенин түшүнүп, балдарын көбүрөөк бере баштады да. Мурда толук сменге берип жүргөн ата-энелер кыска мөөнөттүү тайпа ачылгандан кийин бир 7-8 баланы бул жакка алып өттү. Жаңы үлгүдөгү кыска мөөнөттүк бакча. Ошончолук эле аянтта 2 эсе көп бала 3 саат тарбияланат. Күнүнө 2 нөөмөт болгондуктан ошол эле жерде 4 эсе көп балдардын талаптары канааттандырылат. Ата-эненин жана мамлекеттин чыгымдары 5-10 эсеге азаят. Баягы айылда 100 бала болсо, бүт ушул айылда ушул мектепке чейинки жашындагы балдардын саны 100. Бул жерде 90 бала эми ал 90дон ашык процент ушул афгат болуп атат да, ушул артыкчылык ушул болуп атат. Бүгүнкү күндө азыр биз 1-чи класстарды окууга даярдап жатабыз. 35 окуучу даяр. Алардын 25 бакчадан келген балдар, 10 окуучу үйдөн тарбия алып келген балдар. Эми биз 100 сааттык программаны өтүп жатканда мен байкадым, бул бакчадан келген балдар менен үйдөн тарбия алып келген балдардын айырмасы аябай чоң. Анткени бакчадан келген балдар булар ырдаганды билишет, өзүн эркин алып жүрөт жана көптөгөн жомокторду билишет, ручка кармаганды, дептер кармаганды баарын билишет. Коллектив менен эркин, жакшы иштей алат. Жада калса мен дагы тажатышка да барышат да, суроолорду беришет. Ал эми бул жерде үйдөн тарбия алып келген балдар болсо, булар уялыңкы, тартуу, коллективге жакшы аралаша албайт. Ошондуктан мен көп убактымды ушуларга бөлөм. Биздин Кыргызстандын негизги байлыгы бул адамдык потенциал болуп эсептелет. Биз ушул бала бакчаларда билим алган, тарбия алган балдардын бүгүнкү күнү деңгээли үйдө ата-энесинин колундагы тарбия көргөн балдардан кыйла жогору экенин байкап атабыз. Балдар ошол коомдук жерге келип,
билим берүүнүн биринчи баскычтарын алып атканы мына мендеги болгон маалымат боюнча кыйла жогору болгону белгиленип атат да. Биздин балдар биринчи класска ушул бала бакчада тарбияланып бир негиз менен барса, фундамент менен барса, бул районубуздун, республиканын, Кыргызстандын келечегине таасир этчү нерсе да.